Кыргызстанда 6 июнга карата коронавирус чуккан жаңы 38 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Сутка ичинде Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 11, Ош облусунда 2 учур, Нарын облусунда 3, Чүй облусунда 10, Баткен облусунда 1 жана Жалал Абад облусунда 2 учур катталды. Ал эми бир сутка ичинде 20 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Жалпы коронавирус чуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 1974, айыккандардын саны 1360 адамга жетти. Орусияда соңку бир күндүн ичинде дагы 8700 ашык адамдан коронавирус табылды. Ошентип ооругандардын жалпы саны 450 000 адамга чукулдады. Илдеттен акыркы күндө Орусияда 144 бейтап көз жумду жана бул оору алгач катталгандан бери жалпысынан 5500 ашык жаран ажал тапты. Орусия оору жугузгандардын саны боюнча дүйнөдө 3-чү орунда турат. Сап башындагы АКШда COVID-19 1,8 миллиондон ашык адамдан табылып, илдеттен 108 000ден көп бейтап көз жумду. Экинчи орундагы Бразилияда коронавирусту 615 000ге жакын киши жугузуп алды. 34 000ден көп киши мерт болду. Дүйнө жүзүндө ооругандар 6,5 миллион адамдан ашып, оору 386 000ден көп кишинин өмүрүн алды. Коронавируска каршы Авифафет препараты Россияда милдеттүү медициналык камсыздандыруунун алкагына бекер берилет. Бул тууралуу Россиянын түз инвестициялар фондунун башчысы Кирилл Дмитриев президент Владимир Путин менен жолукканда айтканын Кремлдин сайтында маалымдалды. Дмитриев Авифафет коронавируска каршы чыгарылган Россиядагы алгачкы, ал эми дүйнөдө экинчи болуп катталган дары экенин билдирген. Маалыматта мындай вакцинадан жылына 700 000 даана чыгаруу пландалганын, бирок суроо талап көп болуп, башка 10 өлкөдөн да сурам келип жатканын белгилеген. Мында улам санын 2 миллионго чейин жеткирүү пландалган. Нарын шаарында сел калдыктарынан 63 турак жай тазаланды. Бул тууралуу өзгөчө кызылдар министрликтин басма сөз кызматы кабарлады. Белле кетсек, үстүбүздөгү жылдын 3-чү июнунда Нарын облусуна караштуу Нарын шаарында түшүрүлүп жааган жамгыр коктулардан келген сел суулары чоң Нарын каналынан ашкан. Анын кесепетинен Батыш, Алмабак, Ак Коргон көтөрмө тилкелеринде жайгашкан 50 турак үйдүн ичине суу кирип, куруусун каптаган жана 32 турак үйдүн куруусуна, 3 көп кабаттуу үйдүн жер төлөсүнө сел суулары кирген. Ошондой эле 4 турак үй авариялык абалга келген. Ал эми адам өмүрүнө зыян келтирилген эмес. Караколдук укук коргоочу Камилжан Розиев президент Сооронбай Жээнбековго кайрылып, ага карата козголгон кылмыш иши жасалма экенине көңүл бурууга чакырды. Ооруканада жатып жазылган видео кайрылуусунда ал соттук териштирүүнүн калыстыгын жана ырааттуулук мыйзамынын сакталышын камсыз кылууну суранып, күбөлөргө карата жасалып жаткан басым, коркутуу сыяктуу көрүнүштөрдү токтотуп берүүнү өтүндү. Мага карата Куугунтук менен Ысык Көл облусунда кыйноого кабылган адамдар боюнча аларга карата жасалган зордук зомбулукка жана коррупцияга каршы активдүү иштеп жатканда башталды деп түшүндүрдү ал. Розиев мамлекет башчы Жээнбеков бийликке келгенде коррупцияга каршы күрөш жана күч органдарын реформалоо тууралуу дайыма айтып келерин белгилеп, өзү да өмүр тартип коргоо органдарындагы мыйзамсыздыкка каршы күрөшкө арнаган адам экенин айтты. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев кыргыз өзбек чегарасындагы чатактан 6 күн өткөндөн кийин Фергана облусуна келди. Президенттин басма сөз кызматы Мирзиёев бул сапарында аймактагы текстил жана айыл чарба ишканаларына барып, IT жана кол өнөрчүлүк тармактарындагы долбоорлор менен таанышарын билдирген. Буга чейин Мирзиёев чегарада чатак чыккан Сох анклавына да барары кабарланган. Бирок расмий билдирүүдө мындай сапар тууралуу сөз болгон жок. 31 майда Кадам жайдын Чечме айылы менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын ортосунда булакталаштан чыр чыккан. Эки тарап бири таш ыргытканы кабарланган. Чатактан Кыргызстан тараптан 25 адам түрдүү жараат алган. Эки адамдын абалы оор. Ал эми өзбек тараптан 187 киши жараат алганы жазылган. Өкмөттүн Ысык Көл облусуна өкүл Акылбек Осмоналиев 5-чү июндагы брифингде туристтик сезонго даярдыктын жүрүшү тууралуу маалымат берди. Анын айтымында Ош тамчы аба каттамын 15-чү июндан тарта жандантуу тууралуу план бар. Осмоналиев Ысык Көлдөгү балдар лагерлери эпидемиологиялык кырдаалга жараша 25-чү июндан тарта эс алуучуларды кабыл ала башташы мүмкүн экенин кошумчалады. Адатта балдар лагерлери 15-чү июндан тартып иштечү, быйыл 25-тен кийин кабыл алууну пландаштырып жатабыз. Эгер эпидемиологиялык абал начарлап кетпесе, балдарды 25-чү июндан кийин кабыл ала берсе болот деди. Акылбек Осмоналиевдин маалыматына караганда 1-чү июндан тартып облуска кирүү тартиби өзгөрдү. Мурда бардык келген кеткендер өткөрмө пунктунан текшерилип каттоого алынса, азыр бул эреже чет өлкөлүктөр менен Кыргызстандын эпидемиологиялык абал туруксуз болгон аймактарынын жашоочуларына гана тиешелүү болот.
Кыргыз Республикасынын эл артисти белгилүү төкмө акын Элмирбек Иманалиев атындагы коомдук фонд ачылып, аны бир тууган агасы Айдарбек Иманалиев жетектемей болду. Бул тууралуу акындын кызы фонддун негиздөөчүсү Айзура Иманалиева билдирди. Анын айтымында уюм коммерциялык болбогондуктан материалдык пайда табууну көздөбөйт. Иманалиева фонд адамдын жан дүйнөсүн азыктандыруучу казына болоруна ишенерин белгиледи. Ошондой эле фонддун негиздөөчүсү кызыктар тараптары менен кызматташууга даяр экендигин кошумчалады. Жума күнү Кыргызстанда тажадым аттуу онлайн митинг өттү. Аны уюштурган активисттер митингде өлкөдөгү коррупция, чек ара маселеси козголуп, парламентке нааразычылык айтыларын билдиришкен. Онлайн митинг Instagram, Facebook аркылуу тажадым деп аталган баракчаларында түз эфирде өттү. Онлайн митингде модераторлор спикерлерге сөз берип турду. Спикерлердин арасында парламент депутаттары Жанарбек Акаев, Дастан Бекешев, юрист Клара Сооронкулова жана Автандил Жоробеков, Эрулан Көкулов, Айбек Баратов сыяктуу жарандык активисттер болду. Бул түз эфирди көргөндө онлайн митингдин катышуучусу деп эсептелди. Дыйкандар капустанын бир даанасын бир сомго да сата албай калышты. Тасмада аравандагы капуста эккен дыйкандар эми алардын жаздан берки эмгеги текке кетип, түшүмдү талаага таштанды катары төгүүдөн башкага жарабай калды. Жетилген бычкан капустаны айдап атабыз. Мына айыл тургундары, айыл башчы. Мындай абал бир эле Араванда эмес, Жалал-Абад облусунун Нокен районунда дагы болууда. Достук айыл аймагындагы дыйкан даяр түшүмдү тракторго тебелетип айдатууга аргасыз. Анткени тезирээк экинчи түшүмдү эгип жок дегенде андан пайда көрүп калышы керек. Сураган адам жок. Бишкек баасы 3 сом, 4 сом болот, жол кире 2 сом. Расходтон ашпайт. Мына ушул 30 сотук жерде эле 12 миң түп даана капуста бар. Алардын ар бир көчөтүн 3 сомдон сатып алып эгишкен болчу. Мына мектеп түшүмүн аларга келгенде алардын бир даанасын 1 сомго дагы сата албай жатышат. Мындан улам дыйкан 70 миң сомго чыгымга учурады. Бул капустаны мал жандыктарга жем катары дагы колдоно алышпайт. Мындан улам жерде айдатып салууга башка арга жок. Бул капусталарды эккен дыйкан болсо, азыр трактор издеп айдатып салуу аракетинде жүрөт. Апрель айында жааган каардан кийин көчөттөрдү сактап калууга да бир топ чыгымдарды кетиришкен. 30 сотук жердеги капустаны жетилтип бышырып алууга чейин 70 миңдик каражат короогон, 250 миң сомго чейин чыгым кылгандар да бар. Мынакей арам, бекерге алып кетсем эме? Аябай көп мээнет кетти. Январь айында башталган. Алар 2 ай бапестеп көчөттөрдү теплицада өстүрүшкөн. Басымдуу дыйкандар көчөттөрдү 3 сомдон сатып алган. Берилген жер семирткичтерди эсептебей эле коёлу. Ал дагы канча акча? Бери чопук-сапук келгенче 15 күн, 20 күн, бир ай аркай сырылып кетти. Быйыл Араванда картошка түшүмү да кечиккен. Айрым дыйкандардын картошкасы үшүктөн улам майда бышып сатууга жараксыз болуп калган. Дагы 10 күндөн кийин картошка түшүмүн алууга үмүт артып турган дыйкан кечигүүдөн улам пайда көрмөк тургай чыгымдарды толук капташы күмөн экендигин айтат. Иложе өргөнүп койганбыз. Кымыбыз дейбиз, кылабыз. Кымыбыз дейбиз, кылабыз. Дыйканчылык кылып пайда көрбөйсүң, бирок ачка калбайсың. Күнү бою ушул талааны тырмалап жүрөбүз. Ачыгын айтыш керек, баалар төмөн. Азыр Араванда пахта, картошка, капуста сыяктуу эгиндер өзүн өзү араң каптап калган. Араван району боюнча 2400 гектарга капуста эгилген. Карантиндик кырдаал дыйканчылыкка таасирин тийгизбейт деп баймабай айтып келишкен. Ага ылайык жергиликтүү бийлик быйыл облас боюнча 270 миң тонна капуста Россияга экспортолгонун билдирди. Ошентсе да жалпы экспорттун көлөмү былтыркы жылга салыштырмалуу 10-15% төмөн болгон. Жашыл жемиштерде ушундай эле биздин дагы башка Жалал-Абад, Бишкек шаарына жөнөтүлүп атат. Аларга эч кандай тоскоолдуктар жок. Былтыркы жылга салыштырмалуу экспорт сыртка, мамлекеттен сыртка чыгаруусу бетке солгундады. Бир 10-15% солгундады. Себеби мынал карантинге дыйкандарга эме болуп калды, ар кандай маалымат жеткиликтүү болбой ушулар. Мээнетине күйүп жерди айдоого көзү кыйбай тургандар да бар. Бирок айдоо аянтында капусталар чирий баштаган. Мындагылар бир даанасын бир сомго да сата албай жатканда, Бишкекте бир даанасы 35 сомго баалануууда. Ушундай кезде айыл чарба министрлиге кайда жүрөт деген суроо туулат. Анткени логистикалык борборго алуу же консервалап кышка сактоо сыяктуу түшүмдү кор кылбай алып калуунун варианттары бар. Айылдыктарды кыйын кырдаалдан чыгарып, андай иштерди жасашы керек болгон айыл чарба министрлиги
министрлигинен дайын жок. Берекеси төгүлүп аткан мына жыл мезгилде айыл чарбанын бул боюнча эч мындай даярдыгы жок экендигин, дагы эле болсо баягы куру сөз менен жашап аткандыгын биз көрүп атабыз. А эгерде жер жерде ошол локалдык керек болсо мындай бир мини цехтерди куруу менен ошо переработка кайра иштетип, ал бир эле өзүбүз үчүн эмес, мына экспортко жакшынакай бир маркетингди уюштурууга мүмкүн да. Дыйкандар ири зыянга учураган жагдайлар мурдагы жылдары деле орун алып келген. Алардан айырмаланып, быйылкы жылдагы зыян тартуунун конкреттүү себептери бар. Эколог Абдыжапар Акулов ушундай кырдаалда дыйкандарга аз да болсо компенсация төлөп үмүт бербей, тескерисинче өз арабасын өзүнө таштап коюу туура эмес деп эсептейт. Маркетинг деген бар, сбыт же болсо ошол сатуу деген мындай саясатыбыз нөл экендигин мына бүгүнкү дыйкандардын акыбалы көрсөтүп атат да. Эгерде ошол өнөр жайларды баягы кайра иштетүү өнөр жайларын уюштуруп, баягы кыштын камын жазда көрө дегенде эмне үчүн эртең консервация бардыгыбызга керек да. Эске сала кетсек, быйыл Араван районунда пахтанын аянты азайып, жашылча өстүрүү 75 гектарга көбөйгөн. Алардын ичинен капуста басымдуулук кылып 2400 гектар жерге эгилген болчу. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Араван району. Мен бул историю